Мына сотрудниктер ушинтип ачпай, авиатрафиктен бизди алып калып атат. Бишкекке кончу. Же суу беришпейт, же чай беришпейт, ушул жерге камап койду. Полетту, Бишкекке кончу полетту Тамчыга кондуруп, хотя бы нары жеткирбей, самолетту бизге ачып бербей, монтип бизди кыйнап атат элди. Жаш балдары менен бар, эй. Ушундай адамдарды не кылып, мына сотрудниктер кое бербеген, мыналарды карагыла. Эй, биз самолетко жай болгула, биз самолет үчүн төлөгөн. Кандай бизге ушундай авиатрафик условия түзүп бербейт ушунчалык алып келгенден кийин? Жаш балдар, карылар мына жерде. Чачкыла бар. Чачкыла бар. Бизде кандай камап алган акысы бар булардын, э? Кандай акысы бар? Эшигиңе. Биздин белектерди обратно төлөп берсин бизге. Байке, самолет деди, отуруп тургула деди. Стамбул, Ош конупту. Мыйзам силер бузбайбы же биз буздукпу? Суу бербей атат, силер буздуңарбы же биз буздукпу? Жок, эмнеге тартып, эмнеге тартып? Күнөөлүү. Авиапредставитель күнөөлүү. Жок, анда сен ачып. Эмнеге ачып бир автобус же? Азыр келет, келет. Неге келет? Качан келет? Качан келет? Келтиргиле, биз келтиргиле деп. Сен алып түшпө. 7 сааттан бери айтып атабыз келтиргиле деп. Мына отурасыңар келтирбей. Бизди алдап чыр. Мына жана семиз, мына семиз. Кана жаратан бери. Ким күнөөлүү? Анда эмнеге тосуп атасың? Сен күнөөлүү эмес болсоң, сен эмне кармап отурасың бизди? Сен күнөөлүү болбосоң, эмнеге кармап отурасың? Айтпайсыңбы, акмак. Э, Россия кыйнаган азбы? Жок, Россиядан да нормальный келдик, эй, бул акмак. Жок, эже, булар бизди болуп атат да, бул эже өзү чаап бүтүп калды, эже чаап калды. Ушуга жеткизип атышат бизди. Эми колуңардан эчтеке келбей. Эми келбесе отура беребиз. Азыр келет биз деген. А эже, биз ушинтип атып, өтө эме келген атат, мына эми келип атат. А биз отура берсек, булар отура берет. Отура берет, до вечера отура берет. Эртең күнгө чейин. Мына.